Маданият жана искусство чеверлери ата-бабалардан калган барктуу табериктен учугун улап, кеңири жайылтуудагы салымы абдан зор. Алардын катарын Дамира Орозбекова дагы толуктайт. Ал Токтоболот Абдымомунов атындагы кыргыз драма театрында 10 жылдан бери эмгектенет. Анын айтымында элинин маданиятын чындап сүйгөн жаран гана бул тармакта иштеп кете алат. Ал театр сахнасында коюлган спектакльдердин таасири менен коомду агартууга салым кошуп жаткандыгына сыймыктанат. Кесиптик майрамынын урматына Маданият министрлигинин ардак грамотасын алды. Аябай жага чыгармачылык театр менен билбейм театрга кирсең кайра чыккың келбейт. Күндүн кантип өткөнүн деле билбей калабыз. Көбүнчөсүн үйгө караганда театрда көп убакыт өткөрөт экенбиз да. Эртеден кечке театрдабыз, эрте менен киребиз, кечинде спектакль бүткөндөн кийин 9-10-дордо үйүбүзгө кетебиз. Бул экинчи үйүбүз деп айтсак болот да, чыгармачылыкта тандап алган жолубуз. Андан сырткары кино жагында да эмгектенип келебиз. Кесиптик майрамын китепканачы Гүлмира Ниязалиева дагы белгилөөдө. Ал акыркы жылдары маданият кызматкерлерине жетишерлик көңүл бурулуп жаткандыгы кубандырарын айтат. Каарманыбыз китеп окуган инсан маданияттуу инсан деп билет. Ошондуктан жаштарга китепти көбүрөөк окууну сунуштайт. İş çara jakty, mına bugün aybay ушинтип көңүлүбүздү көтөрдү. Алтынбек Максутов өзүбүздүн министрибиз. Аны ал кишини көрүп сүйүнүп атабыз. Колунан грамота алып, ишибиз менен сыймыктанабыз. Мурун көңүл бурулбай келди эле, азыр мынакей жакшы көңүл бурулуп, айлыктарыбыз көтөрүлүп, буйруса баары жакшы болуп атат. Азыр баягы телефон деп көптөр жаштар келбей калган, анан бирок өзүбүз кызыктырып, телефон менен да онлайн өтөбүз. Жан келген китептер менен тааныштырабыз. Кээ бирөөлөрдү үйүнө апарып окутабыз. Жакшы буйруса. İşçarağa 7 duandan madaniyattın bardık bağıtlarında teatr, kino, sürüt, muzyka tarmağında iştegen 100'den aşuğun kızmatkerler gelişken. Kesiptik mayramın belgilep jatkan işmerlerdi sıylo, saltka aylanğanday jılda ötkörülöt. Bul jolu 170'ke jakın madaniyat çeveri madaniyattın mıktı kızmatkeri namın alsa, dağı 170'i jasağan zor emgegi üçün ardak gramata menen sıylanıştı. Маданият тарабынан салым көп болбосо биз мамлекетибиздин тилин дагы, тарыхын дагы, маданиятын да өзгөчөлүгүн жоготуп коюшубуз мүмкүн. Биз эгемендүү мамлекет болгондон кийин биз өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүз, өзгөчөлүктөр болуш керек. Бул көбүнчөсү чыгармачылык адамдардан да түзүлөт. Бул көп ойду бере турган дүйнөгө биздин маданиятыбызды, адабиятты, салтанатыбызды тартуулап тура турган жаш муундарды жана келечегибизди тарбиялап турган insanlar. Маданият кызматкерлеринин кесиптик майрамы 1995 жылдан бери жыл сайын белгиленип келет. Өлкөдө 20 миңге чукул маданият кызматкери иштейт. Эл үчүн кызмат кылган 20 театр, 45 музей, 1035 китепкана, 87 балдар музыкалык окуу жайы, маданият жана искусство кызматкерлерин даярдаган 2 жогорку окуу жай жана 8 билимкана бар. Мырзайым Жолдошбекова, Самаган Тайырбеков, 5-канал.